Мен Батыркулов Мамасалы, Жалал Абад областынын Ала Алка районунан болом. Бул келечек жөнүндө терс кабардан угуп калдым, передачадан. Анан ошол ойлонбой туруп эле келдим, эч кимден консультация алган жокмун. Өзүм эле чечип келип, бул балдарга жолугуп, баардык консультацияны алгандан кийин бир айча ойлондум, кандай болот, эмне деп. Анан кайра бир айдан кийин келсем, уже очередь тер көбөйүп кетти бул жерде. Ошондо 113-очередь болуп катталгам. Ошондо мен декабрь айында тургам. Ал эми марттын 13үндө звонок кылышты: «Очередь иңиз келди, үй карай бериңиз, байке», — деп. Анан ошол үй карап жүрдүм. Анан ошо Жал Артестен үй чыкты 45 000 долларга. А мен өзүм болсо 2 800 000ге жазылгам, анын 700 000ин төккөм. Анан булардын проценти бар экен, 25%, ой, 4% услуга сы бар экен. Ошондо 112 000 бир гана жолу төгүп бердим, 112 000. Анан ошол катталып, ошол очередь им марттын 13үндө эле булар кабар беришти, келди деп. Анан ошол азыр уже бүгүн марттын 26сы болуп атат. Оформление жүрүп, азыр бүтүрдүк үйдү. Андан кийин ошо 2 миллион, булар 2 800 000ден ашык берише албайт экен. Калган акчаны мен өзүм жаныман төктүм, хозяин менен сүйлөшүп, жаныман төгүп бердим. Ошол рахмат чоң. Келечекке ишенсеңер болот. Аты айтып тургандай, келечек деп, ошол элдерге баарына жардам берип атышат. Жакшы, рахмат. Ошол иштери ийгиликтүү болсун, ден соолуктары болсун. Ошол келип, келечекке туруп, сүйлөшүп, консультация алсаңыздар болот. Коркпой эле келе бериңиздер. Булар ишеничтүү компания, балдары да аябай жакшы иштейт. Ошол бүгүн эми үйдү оформление кылып атабыз, кудай кааласа. Рахмат чоң. 17 500 экен өзү, анан 2000 булардын услуга сы бар экен, кызмат акысы. Ошондо 19 500 төлөй турган болдум 10 жылга. Ошол эми мен ойлоп атам, ошо 10 жылга карабай эле, ошо тез эле төгүп коеюн деп атам. Бир 4-5 жылда, 4-5 жылда төгүп койсо да болот экен. Ошондо 2000ди, кошумча 2000 булар төгүлбөйт экен. Ошондо 17 500 төгүп кылып, кутулуп койсом болот экен да. Ошол азыр аракет кылып атам, ошо эртерээк эле төлөп коеюн деп. Өзүм оформление кылып беришти ошол через госрегистр аркылуу. А башка компаниялар өзүнө кылбайт, ошондуктан буларды ошо ишенсе болот да. Себеби ошо өзүңө кылган үчүн ишендим да, ошо өзүмө кылып алдым. Бирок пока төлөп бүткүчө булардын залог ко коюп атышат. Төлөп бүткөндөн кийин анан залог дон чыгарып, кайра документин, үйдүн документин полный мага беришет да. Үйдү эми буларда да үй бар экен, булардан да караса болот, булар да жакшы жардам беришет экен. Бирок мен эми жакшыраак үй алайын деп, текине ошол анан Жал Артисттен алдым 45 000 долларга. Себеби өзүм карадым, өзүм издедим үйдү. Ал үйдө мен биринчи үйдү караганда, мен ошо неберем бар да, школго жакын болсун, анан поликлиникасын карадым, анан ошо территориясын карадым. Территориясы кенен, жакшы, баардык шарттары жакшы түзүлгөн да Жал Артист. Ошогандан кийин ошого карадым.